Sen mağa gelgeniñe özüm jalgız ayoo jeri bolsun bele eme bolup koşup alıp koyup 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 Eşikte su var gene mi? Sen ben kalabalık koy. Anan aytır. Ne canlıkta? Cümrüldü tüsü. Kızı yayıldı. Ben soğuklar. Bu cürt çay çay. Na, seni gelettir. Turp dal koymadın mı bu? Anan aytır. Kanday jettin. Ayılda, yaşı oğanday. Ne zaman oldu dediğinde? Ay yılda canım kırıldı, bayağı kırıldı. Çocuk asam gibi kırıldı. Ama özün kanda işte mi? O yaşlı men. Sen kop, kahve bal böyle koy. Var yaşlı ot. Ben sadece birim. Çünkü şu kahvaltı sırasında bu adam vermedi bile. İşte anı oylum boyu dile koysun bu. Çünkü şu kahvaltı. Alat. Ben sözüm. Ой, не сатқан жолды? Скетчке көшлеш отырған тұрбай қыпы. Ертеректен жаталы. Ертең мен сен жұмыш қалпашым керек. Таныштырып, орнаштырып, анан бірінші күнге чексек деле. Жақшы мес болып қалады қой деймін. Ал ішіп бүт. Ай, қабаталанатым. Ертең ерте мен жындау ле ұқтап қалып жүрбелік. Келем. Мен іште аламын бұл соны. Іште аласың қой бұл. Мен саған жардан берем. Башчы ұстаға айбай, түшініктүү, адамгершіліктүү аял. Ертең таныштырам ғой, көресің. Жағатсаға. Келем ба. Келем. Жатайлы. Түші, бегім ай, бегім ай. Мен үшін бүгін жаңы жашы басталады. Жүр, күтіп отырады. Басын, керек пе? Саламатсыз бе, кандайсыз? Келиңиздер. Отуруңуздар. Баягы айткан курбу кызым ушул. Жумушка орношконго жардам берип койсоңуз дегенмин да. Кандай дейсиз? Мен сага азырынча убада бере албайм. Жумушка иштеп көрүн. Жакшы иштеп калсаң, өз жумушта каласың. Азырынча ишке кирише берсең болот. Бегимай баардыгын көрсөтүп сага үйрөтөт. Рахмат. Апкы же, рахмат. Сандар бар эле эле. Анан кийин көрүшсөсүн. Сол рахмат. Өтүрөй. Рахмат мен анан айтарсын. Биринчи ишке орношо, баарын көрсөтүп берейин. Кечөөн кеч кечейин бе? Кедел отуруп турбуз эле, ия. Айтпайм, уйкуң келди. Жумуштан уктап калбасак эле болду. Айтпа. Ии, бегим ай. А? Жанагы кечөнкү фото турган бала эмес беле? Ии. Ошол ким? Кайсын? А, канатты айтып атасың. Билбейм, ошол бала. Ажан сен кагышып кеткенби? Ии. Ой, ал биздин охранада иштеген бала. Эмне болду анчалык сурап? Ой, жөн эле.
Бул сизге уктап калбашчы. Ой, атыңыз ким болот? Рахмат. Атым Айпери. Айпери? Сонмат экен. А мен Канат. Бул жакта охранник болуп иштейм. А сиз бизге жаңы келдиңизби? Ооба, жаңы келдим. Жакшы. А, начальница көрүп калбасын. Ордума барайын. Балким жардам керек болсо чакырып коярсыз. Мен заказ талбашым керек да. А, макул, барып кел. Батта да келесиң мага беле? Жок, мен заказым чоң аябай алысқа. Кечке жакын келем. Хорошо, жакшы барып кел. Сен жакшы барып көп. Хаватыр болгон макул бул. Мен келдим. А эмне мынча кеч? Заготовка кылып калдым, сатып деле караган эмесин. А, мен сени жеткизип койсом болобу? Мен алыс жашадым да, жеткирбей эле. Эмнеси бар экен? Жүр анда. Как раз курбу кызым да кетип калды, мен сени жеткизип коёюн. Телефон тешилип бүттөй. Же чалып айтып койбойсун. Түнү мен уктабай чыктым. Аябай, мындай экөө сүйлөшүп бактым. Сен Канат мен болдуңбу? Жок, уктам. Ал аябай жакшы экен. Мага үйрөнөм деп сөздөрдү. Ал жөнүндө сен жаман ойлобос, ал абдан жакшы бала. Биз аябай бири бирибизди жакшы көрөбүз. Ай кайдагы сүйүү дейсиң, каяктагы үйлөнүү? Силер экөөңөр болгону гана 2 ай сүйлөшүп атасыңар. Койчу досум. Ага билесиң сенден эмне керек? Бир гана нерсе керек. Кочу, сен просто мени көрө албай жатасың. Айгакта көрө албасыз деп айтат бул. Кийинме сай эскертпедим деп айтпа. Сизге ким эле салсетке берип коюшу бул жакка. Ай, бул такыр мээсин жоктоп алмат эй жигит үчүн. Ай, эмне болду сага? Албайтат. Ким албайтат? Канат албайтат. Чалсам эле өчүк, чалсам эле өчүк. Эмне болгонун билбейм, сарсанып алтам. Ой, сарсанып ойло кой ага. Каяка жок болуп кетмегиле, келет да сен сүйгөнүм. Өчүк болуп атпайбы? Ага кабатыр болбой ойлого көп. Андан көрө сен жумушуңду ойло. Жакшылап иште. Анан кийин телефонго кечке алаасы бере турган болсом, начальницада көрүп калып урушу мүмкүн. Жада калса жумуштан да айдап жиберет. Макул бу? Сасын ол бөлі ғой, башқа жігіттілер, толып тұрам, ілі ойлы ғой.
Ay, emni oldu. Ne oldu sana? Bilmeyim. Yaxşı ile bana açıp gitken bir neyse cihaz aldın gıcı olmasa? Yok. Bilmeyim. Yaxşı ile sen mi? Yok, yaxşı ile. Kan neyse son taksın gözünde? Yaxşı ile çok cümüşka paralı. Belki sen yüde kalıp kalarsın ben ayıp koyayım. Çok çok barış gerek cümüşka. Bas bas. Neyle de? Yaxşı ile sesip kalın gözümde. Çıkalım. Oh. Bat bayıldı. Ne oldu sana? Ne gine altasın? Ой, билбейм, батпай эле атат. Так, кеттиңби? Сага шаар жаккан окшойт, э? Өзүңдү таштап аябай семирип кеткен экенсиң. Спортзалга жазылып, сарын барып жазылып атасың. Сен бүгүн тамаксыз каласың. Ай! 2 kilogram alma olmadık bile. Cep saldın bu barın. Cem ben atmayayım mı? Sana ne oldu diye düşünmeyim. Geyde... Cengiz de alvaysın kıynap. Geyde... Tohta oyacaksın. Ne oldu sana? Ben gittim işte. Yaşım es bolup durat. Men sen kaçandan beri айтып жүрөм, мен больницага барып кел деп. Эчак эле больницага барып келсең го, билип алат дегенге эмне болду? Бирде башың айланат, бирде кусасың, бирде унитаздан чыкпайт башың. Эми мүмкүн ашказаның болуп жүрбөсүң? Барып көрүн келсеңчи, тур, барып келчи. Баары жакшы эле, азыр оңолуп кетет. Тур, барып келчи, мен карап турам бул жакты, бармын го. Эже келсе да жаман көрүп турсочу. Мен бармын. Ага өлөм болсо. Тур, бар, бар келчи. Балки таза адам. Жакшы болуп кетерин. Бир аз барса барып келемин да. Калдың жакшысыңбы? Мен лайык экенмин. Мен лайыктамын. Сен эч нерсе билбейсиңби? Мен лайыктамын. Көчөдөн парктын ичинен түрөп койдум, кой турганга болбойт, алаңай, турба. Илеба, сен дагы баланы эмизишиң керек, илеп айланай. Ак дагы бала. Мен эмне турадымбы? Илеба, илебагын. Илебачы. Ай кызым, бери карачы. Бери карачы. Мени кара. Сен баланы бул жерге эле калтырганың оңго. Жатасы жок болсо, өзүң кичинекей Маяна менен Батирде жашасаң, кантип багасың? Андан көрөкчө. Эч кабатырланбагын. Баланы эгерде кереги жок калтырам десең, мага эле бер. Мен жакшына кайгылып багып алам, макулбу? Мен эми эртең келем. Макулбу?
Жакшы тур, жакшы кала кой. Ийле ба, өзүңдү кара. Саламатсызбы? Айпер Өмүрзакова сизби? Ооба. А сиз балам таштайм деп бизге заявка түштү. Балаңызды таштайм дегенсизби? Өзүңүздү кармаңыз. Өзүңүз кармаңыз. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Кечиресиз, биз сиздердин тынчтыгыңыздарды алып койдук. Бул кыз уже передумала. Ал эми баламды алып кетем деп кайра чечим чыгарып атат. Буйрусуң. Андай жакшы. Андай жакшы. Анда сиз могул жерге кол коюп коесуз. Могул жерге кол коюп коесуз. Курчуңуз. Жүрүңүз. Кол коюп берейин анда. Айпери ыйлап айтып атым. Азыр баланы алып келебиз, э? Жүрүңүз. Эмне болду? Я. Баланы таштайын деп атасыңбы? Э? Кой энди атын. Ыйлаба, кой тур. Жашоо шарт жокпу? Э? Жолдошуң барбы? Жолдошуң да жокпу? Кой тур анда. Анда соцработник чакырайынбы, э? Ошолор жардам берет. Баланы таштаба, ал сенин тирегиң болот, кийин сени багат. Келечегиң кенен болуш үчүн баланы таштабаш керек. Макулбу? Ыйлаба. Соцработник чакырам, алса иштеген жумушуң барбы? Я. Болчу. Кесүүң барбы? Жок. Ал кесип тиги окуганга жардам берет, швея болуп же парикмахер болуп иштесең болот. Макулбу? Макулбу? Э? Биз аны чакырайлы, таштаба. Бала деген сенин тирегиң, өзүң ойлонуп көрчү. Муну таштап коюп кантип жашайсың мындан ары? Мындан ары жашаганда өзүң оюңа келе берет. Сен өзүң жүрөгүң менен акылдашып ойлонуп көр. Макулбу? Э? Баланы алып келейин, эмзейли. Мына баланы татынакай. Ыйлаба. Карма. Эми эмис, э? Эмис. Мына келечегиң ушул сенин. Ыйлаба. Бүт баары жакшы болот. Все, успокойся, то я не буду. Все, все. Ыйлаба. Мен сени эч качан таштабайм. Бизге Кудай жардам берет. Мен сени таштабайм. Роддомдон чыгып, эне бала мерине барып, ал жактан бала караганды үйрөнүп, аны ошол жактан путка туруп, бардык нерсени билип, аны өз алдынча чыгып кеттик. Азыркы учурда жумушум бар. Баламды эч кимге берген жокмун, саткан жокмун, таштаган жокмун. Ошо азыр мен бактылуумун. Бул Элнуранын тагдырына мен да күбө болуп калдым. Себеби бизде мындай окуялар жалгыз эле Элнура эмес, мындай аялдар кыйналган, ушундай акыбалга келген аялдар кездешет. Биз дарыгерлердин максатыбыз эле эне баланы чогуу кармап, үй бүлөсүн сактап калышка аракет кылабыз. Бир канча үй бүлө ушинтип эне баладан айрылбай чогуу өсүп атышат. Кыздарга айтар элем, алданбай, өзүнүн тагдырын ойлонуп, үй бүлөсүн ишенимдүү киши менен курса дейм. Анан моунтип кыйналып, ар кайсы жакта жүргөн буларга деле таң эмес го дейм. Ошон үчүн жаш кыздар, көбүнчө студенттер бир канча ойлонуп туруп, анан үй бүлө куруп, өзүңөрдүн тагдырыңарды өзүңөр куркула деген оюм бар.